Эң жинден сактана турган эле амал сүннөткө бекем бол. Колуңузду жууп тамак жеңиз. Бисмилля деп үйүңүздү ачыңыз. Бисмилля деп жабыңыз. Тамакты оң кол менен жеңиз. Тамактын үстүн бисмилля деп жабыңыз. Үстүн жаба албасаңыз, эчтеке жок болсо, мынага окшогон узун чыбыкты мынандай кылып коюп коюңуз. Мына мындай кылып туруп, үстүнө мындай кылып коюп коюңуз идиш аяктычы. Эгерде тамагы болсо. Идиш аяк бошпу? Үйдөгү идиш аяктарды жуубай жатпаңыз, жууп жатыңыз. Моундайларды моундайдан тартып коюңуз, түшүнүп атасызбы? Ажатканага киргенде сөзсүз сол бут менен, сөзсүз дуаны окуп кириңиз. Сааркы, кечки пайгамбарыбыздын айткан дубалары бар, ошого бекем болуңуз. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзгөчө сүннөттөрүндөн: үйгө киргенде салам сөзсүз, аят ал курсини окуңуз. Аят ал курсини, аят ал курсиден жин жаман коркот. Түшүндүңүздөрбү? Кайсыл үйдө Бакара сүрөсү узунураак окулса, ал үйгө сыйкыр, жин, кара дуба вообще жакындабайт, ал эсин таппай калат алар. Бирок кайсы үйдө Бакара окулса, пайгамбарыбыздын нурлуу амалдары бар. Сааркы, кечки дубаларды обязательно. Жатаарда Ихлас, Фалак, Насты окуп, колуңузга дем салып, пайгамбар тү, тү, тү деп дем салып, биринчи башынан, мойну башы, кулагынан, кийин колдору каерге жетсе, алты дене, аркасы полный үч жолу кылат эле. Ушуларды кылыңыз. Кудай кааласа, мынага окшогон илешкен, кысылган мынандай жаман баардыгын, кудайым буюрса, кайтарат буну.